Ырчы Айбек Карымов өзүнүн салмактуу обондору менен эл оозуна алынган талант. Анын аткаруусундагы ооруп турат жүрөгүм, дил кайрык, боз торгоюм, туулган жерди сагынуу, апакем, сүйүү керемет аттуу ырларды сүйүккандар көп. Учурда бул чыгармаларды жашырчылар аткарып жүрөт. Жакында эле эл сүйгөн ырчы сахна менен кош айтышканын билдирип, коштошуу концертин берген. Биз Айбек Карымов эмне үчүн сахна менен кош айтышып жатканын жана чыгармачылыгы тууралуу кеп курдук. Токтогулдун торгою маек учурунда сөзү Мелис Маматжановдун калемине таандык Апакем аттуу жаңы чыгармасын жандуу үн менен ырдап берди. Анда урматтуу көрөрман, сизди Айбек Карымов менен болгон кызыктуу маекке көңүлүңүздү бурабыз. Тиги комузда аябай жакшы чертесиз комузду. Негизи канча жашыңыздан үйрөнгөсүз комуз чертүүнү? Комуз чертүү 6 жашымдан ошо комузга ынтызар болуп 6 жашымда чертпей баштагам да. Эми негизи комузду чертпей койсо унутуп калат да, туурабы? Эми жан дүйнөмө комуз жакын болуп, балалыгымдан бери мени менен дос болуп, дайыма жанымда, тазам түшүмдө, күндүз жүрсөм оюмда жүргөн комуз. Бул комуз мени менен илгерки аскер кызматын өтөгөн Европада Чехословакия шаарында мамлекетинде Чехословакия мамлекетинде ошо кызмат армияда кызмат өтөгөндө дагы мени менен кошо барган. Ал жакта дагы комуз чертип жүрдүм, аны кантип таштайм. Ал комузду мен 8 жыл окудум. Комузчу бул менин кесиптик аспабым да, мындай айтканда кесиптүү аспабым болуп, анан комузду унутуп коюу мен үчүн мүмкүн эмес да. Ушул чыгармачылыкка жең түрүшө түрүп киришкениңизге канча убакыт болду? 2018-жылы 25 жылдык. Чыгармачылыкта 25 жылдан бери ушу аралашып, ошо чыгармачылыктын түйшүгүн тартып келдим. Ошо эң алгачкы чыгармам ошо 93-жылы жаралган. Ошо жаралгандан баштап ал өзүнүн эл арасында өзүнүн популярдуу болгон, өзүнүн ордун тапкан. Ошондон бери кайсы чыгармаңыз эле 93-жылы жазылган? Бул Сүйүү керемети деген чыгармам. Алтыным берегирээк, келчи мындай отурчу жана итир дайырдай. Эл арасында аны бул ырды көбүнчө таштак жол деп коет да. Ошол чыгарма. Ошол таштак жолдор деп бербейсизби? Аябай сонунурго азыр мындай. Сизди мындай жандуу үнүңүздү уккуз келген негизи. Эми ал ырды бир эле мен эмес, мени жаратканым эле болбосо аны ар бир кыргыз билбеген кыргыз жок экенин мен ушу 25 жылдын ичинде ынандым да ошого. Анан аны билбеген кыргыз жок экен. Өзүм көп деле ал ырды ушу кичинемде жаңы чыккан жылдары ырдап жүрчүмүн. Анан азыр көп эл ырды айтырчылар ырдап жүрөт дегендей. Бир куплетин суранып калсаңыз ырдап берейин. Алтынын бере керек келчи мындай, олтурчу жан эргите ырдай ырдай. Олтурсак уктабастан түнү бою, шарактап таң атканча үн басылбай, шарактап таң атканча үн басылбай. Ушул сыяктуу мисалы дил кайрык, ооруп турат жүрөгүм, туулган жер, бул ырларыңыз элди аябай сүйүп угат да. Анан бул түбөлүктүү обондор катары баягы кийин деле унутулбай эл арасында айтылып ырдай бере турган көрүнүп эле турат. Ушундай мындай популярдуу обондорду кантип жаратасыз? Бул кандай сизге кандай келет мисалы? Айтып койсом сиз дагы ошентип жаратып албайсызбы? Албетте, тамаша эми. Бул ырды мен мынтип жаратам, мынтип жазам деп айтуу кыйын. Бул деген кудайдын обончулук өнөрү бул. Ар бир эле адамга бериле бербей турган мүмкүн ушу
Алладан деп айтам да. Себеби Кудайдын берген бул мага берген белеги болуш керек. Анан албетте жакшы акындын жакшы ыры болсо, өзү обон сурап турган жакшы ырлар болот да. Анан ошондой ырлар акындар жаратып берет көбүнчө. Анан ошолордун ичинен тандап жан дүйнөмө жаккан обонго ылайыктуу тексттер менен иштегенимде обон өзүнөн өзү тез чарылат да, көркүнө да чыгат э. Ошо бир агайым айтты эле да, чыгармачыл адамдар бул илхомду күтпөш керек депчи. Баягы илхом келет дейт го, анан ошол илхомду күткөн чыгармачыл адам тоого чыгып алып отуруп поезд күткөндөй эле депчи. Сиз ошол илхом келгенде эле жазып коесузбу, же мындай күтпөй эле жаза бересизби да? Эми илхамды күтүп отура берсең илхам келбей коюшу мүмкүн, аны чакырыш керек деп ойлойм да. Аны кантип чакырасың? Келгел илхам дебейсиңби? Аны чакырууда акындардын жакшы жазган ырлары жардам берет да. Ошол акындын ырлары менен сен тил табышып, сен ошону менен жакшы ымалада болуп, ошол ыр сага жакса, жан дүйнөңө жакса, анан ал илхам чакырат, обон чакырат. Анан илхам келиш керек эле деп отуруп эми бул туура эмес деп ойлойм да. Демек сиз күтпөйсүз илхомду? Күтпөйсүз жана күтүп жүрбөсөң өмүр бою күтүп жүрбөшүң мүмкүн да. Ошон үчүн изденүү керек. Изденсең илхам келет, изденбесең каяктан келет? Жакшы. Ошол тиги жакшы акындардын ырларын, тексттерин алып, ошонун негизинде обон жаратам деп айтып койбойсузбу? Ошол мисалы улуун акындар жакшы болгонун биз билебиз, бирок жаш акындардын да чыгармачылыгына кайрыласызбы обон жаратууда негизи? Обон жаратууда мисалы жаш акындардан кимдерге текстин мыкты деп эсептейсизби? Так, могу кийинки учурларда өзү негизи мен жаш акындарга өзүм колдоо көрсөтүп келем. Анан ошолордун ичинен Бердибек Жамбырчиевдин сөзүнө жазган обонум бар. Нуриса Өмүрбаева деген да жаш кыздын, жаш акындын сөзүнө жазганым бар. Анан дагы бир жигит да текстти топтоп алып эле эстей албай атам. Кыскасы акыркы учурларда жаштар менен дагы иштешип атам көбүнчө. Жана Тууган жерди сагынуу деген ырыңыз дагы аябай популярдуу эмеспи? Ошол Тууган жерди сагынуу деген ырыңыздын жаралуусуна эмне себеп болду эле? Кандайдыр бир себеп болот да сөзсүз? Албетте, ар бир ырдын жазылышынын өзүнүн бир тарыхы бар. Анан ошол темеде ал ырдын жаралышы мындай болгон. Негизи бир мезгилде мен дагы эл катары көрүп тирилик дайынан тиги Челнок болуп Россия тарапка мигрант болуп барып келгенбиз. Эки жыл, үч жылдай болуп. Анан ошол жакта жүргөндө албетте эл жерди сагынасың, базарда иштейсиң кечке. Анан ошол жакта жүрүп Бактыгүл Сейитбекова деген акын эжекемди таап алам. Экөөбүз биринчи табышып, анан ошол жактан эң биринчи Эне тилеги деген ырды жаздым ошол Бактыгүл Сейитбекова эженин сөзүнө. Анан бир күнү айттым, эжеке, эме Кыргызстан кандай сонун, өзүбүздүн мекенибиз, туулган жерибиз кандай сонун, ошон үчүн ушул туулган жер жөнүндө бир ыр жазбайсызбы деп кечинде айтсам, эртеси эртең менен жазып келиптир. Жашыл жибекти жаның кандай, жайкалган төрүңдү сагындым ай. Карачы, ушундай башталган. Анан ошентип анан мен деле аны көпкө узатып эме кылган жокмун, өзү деле обон сурап турду, мекенге болгон сагыныч. Ошол текст менен эле ушул обон жаралып калган. Мен аны жаратып бир жуманын ичинде анча мынча кыңкылдап ырдап, комузум бар эле комуз менен ырдап отуруп, ошол жакта эле мигрантта мекендештерибиз баары ырдап калды да алгычы. Анан ошол Россияда эки жыл жүрдүм окшойт.
болгондо дагы биздин кыргыздардын тарыхы мекени болгон Тува Республикасында Энисейдин боюнда ошол жакта жүрүп жаралган чыгарма да бул. Ошентип анан алдын өзүмдүн ордун таап келдим. Россияда жүрүп 5-6 ролун жазып келдим. Анын ичинен үчүн элдин арасында калган 4-тө 5-ө элдин жүрөгүндө калды окшойт. Жакында эле ошол сахна менен коштошом деп коштошуу концертин да өткөрдүңүз, бизге маалым. Эмне себеп болду сахна менен коштошууңузга? Себеби эми мен анча-мынча ишкерлик менен алектенем биринчиден. Экинчиден коомдук иштерге аралаштым. Мындай көп кайрымдуулук иштерди жасайм дегендей. Анан сахнаны багыш керек да. Сахнаны дайыма сахнада болуп жүрүш керек, аны менен жашаш керек дегендей. Анан мен көпчүлүк учурда эми баягы сахнага чакырышат досторум, сахналашы досторум. Эфирлерге чакырат, убактым болбойт. Көпчүлүк убактымды башка жумуштарым менен алек болдум. Анан ошого байланыштуу мен баягы өзүм 25 жыл кызмат кылдым. Өкмөт президентибиз кечпи, эртеби, кечпи баары мен эмгегимди баалап эмгек сиңирген артист наамын алдым. Анан ошону мен сахнаны кичине жыйыштырайын деп. Бирок чыгармачылыкты жыйыштыра албайм. Чыгармачылык менен сахна экөө эгиз кооздо ээрчип жүргөнүм менен чыгармачылык сахнадан кеткеним менен мен чыгармачылыктан кете албайм. Бул Кудайдын берген белеги. Кайра Кудай өзү эле алып койбосо башка эч ким ала албайт. Мен аны таштап кете албайм дегендейчи. Негизинен ошол чыгармачылыкта калдым да, бирок сахна менен коштошуумдун билген бир себеби ушул. Эми элге 25 жыл сахнада жүрүп кызмат кылып келдим. Мүмкүн мен элиме башка тармакта, башка жанрда дагы кыла турган эмгегим бардыр деп чечим чыгардым да. Мисалы жеке ишкерлик менен алектенгендер же болбосо бизнес менен алектенгендер сөзсүз түрдө ошо ырчылар деле саясатка ооп кетип атпайбы, балким сиз саясатка ооп кетейин деген оюңуз жокпу? Баягы макал барго тешиктеги баланын бекболорун ким билет дегенчи. Анан мен азыр өзүмдүн алдыңкы да 10 жылда ким болорумду мен айта албайм да. Мүмкүн саясатка барармын, мүмкүн дагы коомдук башка иштерге барармын, мүмкүн ишкер болуп эле калып калармын. Мунун баарын баягындай билесе деп айтыш кыйын, бирок бар жогун убакыт көрсөтөт. Убакыт дары эле тек ошол сыяктуу. Убакыт келгенде мүмкүн саясат мени тартып кетер же башка жумуш мени сүйрөп кетер дегендей да. Анан эми эң башкысы кайсыл тармакта болбосо дагы чын жүрөгүндөн таза ишене тер менен элге кызмат кылуу эң чоң бакыт. Анда биз маегибизди жыйынтыктап жатып дагы бир ырды даап берип коебузбу? Өтө көп убактыңызды албай эле коелу. Ушул дил кайрыкты ырдап бере аласызбы? Анын баары аны кыргыз менен ырдаш керек да. Мейли, жаңы болгон болсо могул эле. Эми Мелис Маматжановдун ыры бул эфирге эмеге чыга элек. Анда ушуну ырдап бериңиз, эксклюзив кылалы. Амансыңбы айланайын кичинем, алаксытып койбодумбу ишиңен, эмне берип жиберейин дегенде мээримиңиз керек дедим ичимден. Апакебай, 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 мээримиңиз керек дедим ичимден. Сагынычтан көтөрүлүп кан басым, суудай кере жуткум келди жармасын.
апа кемдин тиген үчүн колдору жубай жедим бир биген алмасын апа кебай апа кебай апа кебай жубай жедим бир биген алмасын ажубай жедим бир биген алмасын.